7-nji kanalda gündün negизги окуялары аны мен Мимоза Жанбек кызы тааныштырам. Кутман кечиңиздер менен. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Жакшы самалык. Бүгүн өлкөдө бир учурда 45 объект пайдаланууга берилди. Аскар Акаевдин мурдагы күйөө баласы Адил Тойгонбаев жоопко тартылабы? Парламентте бул боюнча маселе көтөрүлдү. Мамлекетти акыйкаттуулук менен башкарышыбыз керек. УКМК төрагасы шайлоого катышып жаткан талапкерлерди текшерүүнү тапшырды. Президент Садыр Жапаров Кара-Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы юбилейлик белгисин уюштуруу жөнүндө жарлыкка кол койду. Анда Кара-Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы юбилейлик белгилерин жана алардын күбөлүктөрүн даярдоого, ошондой эле сыйлоо боюнча салтанаттуу иш-чараларды өткөрүүгө байланышкан чыгымдар президенттин фондунун каражаттарынын эсебинен жабылары жазылган. Ошондой эле Кара-Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгы юбилейлик белгилерин жана аларга 100 дана күбөлүктөрдү белгиленген тартипте даярдоо, юбилейлик белгилери менен сыйлоодо салтанаттуу кырдаалда уюштуруу жазылган. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров бүгүн жаңы жарлыкка кол коюп, жергиликтүү кеңештерди таркатуу жана ал кеңештерге жаңы шайлоо өткөрүү тууралуу 6-сентябрдагы жарлыгына өзгөртүү киргизди. Президенттин администрациясы билдиргендей, жаңы шайланган кеңештер өз ишин баштаганга чейин жергиликтүү жыйымдарды чогултуу, жергиликтүү бюджеттерди, коммуналдык кызмат же автоунаадагы тарифтерди өзгөртүү, инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу үчүн муниципалдык менчикти пайдаланууга берүү тартибин бекитүү жана башка кээ бир укук чек араларды өзгөргөн шаарлардын мэрлерине берилет. Андан тышкары жергиликтүү кеңештер убактылуу жок болгон мезгилде алардын милдетин жергиликтүү аткаруу органдары аткара турган ченемдик укуктук актылар иштелип чыксын деген көрсөтмө берилди. Бүгүн Кыргызстанда 45 жаңы объект ачылып пайдаланууга берилди. Бул тууралуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Дайыр Орунбеков социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирди. Ал белгилегендей, жаңы объектилердин ачылыш аземине министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров онлайн катышты. Бүгүн ишке берилген объекттердин арасында турак үйлөр, мектеп, бала бакча, өндүрүш жана башка ишканалар бар. Бүгүнкү иш-чарабыз эгемендик күнүнүн алдында 33 августта Кара-Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына арналган 100 объекттин ачылышынын уландысы болуп жатат. Бүгүн Баткен облусунда 25 объект, Ош облусунда 10 объект, Ысык Көлдө 4, Нарында 3, Жалал-Абадта 2, Таласта 1 объект ишке киргизилген жатат. Учурдан пайдаланып, Баткен облусунун элин 25 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктайм. Баткен облусу 2000-чи жыл аяктап, 3-чү миң жылдыкка кадам шилтей баштаганда уюштурулду эле. Ушундай өзгөчө тарыхый мезгилде түзүлгөн областка дагы миң жылдарды карытып, өркүндөп өсө берсин деген ак тилегибизди билдиребиз. Темага улай Баткен облусунун түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына жана Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата Кадамжай районунда 6 объект ачылды. Алар 2 балдар бакчасы, 2 мөмө жемиш сактоочу логистикалык борбор, кызматтык үйлөр жана агрохимиялык лаборатория. Кадамжай районундагы жаңыдан бүткөрүлгөн объекттер тууралуу кезектеги материалдан көрө аласыздар. Баткен облусунун аймагындагы топурактын курамын изилдеген 3-чү агрохимиялык лаборатория Кадамжай районунун Майдан айыл аймагында ачылды. Райондук өнүктүрүү фондунун эсебинен каржыланган бул объекттин жалпы суммасы 2 миллион 980 миң сом. Майдан айыл өкмөтүнүн балансындагы административдик имарат капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөн. Эшикти алмаштыруу жана чатырын жаңылоо иштери аткарылды. Интернет электр энергиясы жана таза суу менен камсыздалган. Ошондой эле лабораториялык жабдуулар да жеткирилген. Майдан айыл өкмөтүнүн аймагында облустук деңгээлдеги топурактын анализин аныктап берүүчү лаборатория. Ошондой эле мөмө жемиштеринин дагы анализи. Кандай нитрат бар, башка барбы, составында ошону аныктап берүүчү лаборатория. Бирлик айыл аймагынын Ормош айылындагы логистикалык борбор 5 миллион 800 миң сомго курулган. Бул долбор Баткен облусун 2021-2035 жылдарга өнүктүрүү программасынын жол картасына сунушталган инвестициялык долбору аркылуу ишке ашкан. Ишкана келечекте 200 тонна айыл чарба продукцияларын узак убакытка чейин сактап, экспортко чыгарат. Негизинен бул 600 квадрат жерди эле сыйымдуулугу бул жерге проектте 450-500 тонна эсеп
uçurda koyulgan 50-70 tona yakın alma var. Buyursa 4-5 gün içinde de 80 tona yakın kurma. Кадамжай шаарындагы Улыбка балдар бакчасына дем берүүчү гранттын жана шаардык мэриянын эсебинен 2 кааналуу кошумча имарат курулду. Жалпы баасы 4 миллион 15 миң сомду түзгөн кошумча имарат 60 балага ылайыкташкан. Учурда толугу менен эмеректер менен камсыздалган. Таза суу, электр энергия жана кышка карата даярдык бүткөрүлгөн. Ал эми Исхак Болоткан айыл аймагындагы жаш таалимтай мектепке чейинки билим берүү мекемеси да облустун түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына карата пайдаланууга берилди. Учурда 4 тайпада 100 бала тарбияланууда. Мектептин эски имаратын капиталдык оңдоого райондук өнүктүрүү фондунан 3 миллион сомдон ашуун каражат сарпталган. Бүгүнкү күндө толук кандуу иштеп баштады. Айылыбызда балдар бакчасы окууна байланыштуу элдер кыйналып, башка айылдарга Кадамжай районуна да алып барышып, балдар бакчасына алып барып жатышат. Ошонго байланыштуу эски имаратыбызды кайра оңдолуп, түздөлүп, анан ушул азыркы көрүп турганыңыздардай эле жаш таалимтай балдар бакчасын ушинтип, өкмөттүн жардамы менен, ушул элдин кичине жардамы менен ушинтип азыркы учурда 4 группабыз бар, 4 тайпабыз бар. Орто тайпабыз жана чоң тайпабыз бар. Ар бир группада 25 баладан 100 бала келип тарбияланып жатышат. Мында 5 тарбиячыбыз бар, кызматкерлерибиз, ашпозларыбыз бар. 25 жылдыктын алкагында 8 кызматтык үй пайдаланууга берилди. Кадамжай шаарынын Кара Жантак участкасындагы жайгашкан кызматтык үйлөр үчүн 1 гектарга жакын жер бөлүнүп берилген. Жогорку кеңештин депутаты Рысбек Атажанов туңгуч президент Аскар Акаевдин мурдагы күйөө баласы Адил Тойгонбаевди Кыргызстанга алып келип жоопко тартуу маселесин көтөрдү. Бул тууралуу депутат парламенттин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинин 14-октябрдагы жыйынында айтты. Бул маселе жогорку кеңештин тармактык комитетинде Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда коррупциялык кылмыштарды жасагандарды бири-бирине өткөрүп берүү кызматташуу боюнча документ каралып жатканда көтөрүлдү. Бишкектин 1 Май райондук соту 2017 жылы Адил Тойгонбаевди кылмыш жаза кодексинин бир канча беренелери боюнча күнөлүү деп таап, үй мүлкүн конфискациялоо менен 20 жылга сыртынан абакка кескен. Бизде жана өзүңүзгө белгилүү болгондой мурда экс-президент Аскар Акаевдин күйөө баласы Адил Тойгонбаев Кыргызстандын жаранын алганда ошол коррупцияга аралашып качып кеткен. Ошону кайтара алабызбы? Мүмкүнчүлүк болобу? Эгер де ал боюнча толук маалыматым жок экен, Адил Тойгонбаев боюнча сиздин адресиңизге толук маалымат берелик. Бирок эгер де ага козголгон кылмыш иш болуп, бизде атайын тапшырмалар берилген болсо, буга чейин деле бизде өзүдө конвенциялар бар, ошонун алкагында иштер жүргүзүлүп келген. Бул дагы бир жолу ушу СНГ мамлекеттеринин ортосунда биздин байланышты күчөтө турган келишим. Ошол Адил Тойгонбаев боюнча да маалымат алып туруп бизге кат жүзүндө берип койсоңуз, рахмат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев шайлоого бараткан ар бир талапкерди текшерүүнү тапшырды. Бул тууралуу ал Баткенде чек арачылар менен болгон жолугушууда айтты. Анда Ташиев тиешелүү органдарды шайлоого бараткан ар бир талапкерди кылдат текшерүүнү, күмөндүүлөрдү тизмеден чыгарууну тапшырды. Шайлоолорго мамлекеттик органдар кийлигишпеши керектигин баса белгиледи. Шайлоо маалында шайлоо бузуучулукка бара турган болсоңуздар, кайсыл бир кандидаттар шайлоочуларды сатып алууга аракет кылган болсо, алар мыйзамдын чегинде катуу жазаланат. Жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында депутаттар Бактыбек Сыдыков, Гүлшаркан Култаева жана Марлен Маматалиев тарабынан демилгеленген жарнак жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору 2-чи жана 3-чү окууда колдоо тапты. Мыйзам долбоорун комитеттин төрайымы Венера Райымбачаева сунуштады. Анын айтымында мыйзам жарнактын айрым түрлөрүн жөнгө салуу максатында иштелип чыккан. Учурда тиешелүү кесиптик даярдыгы жок курстар, тренингтер жана консультациялар сыяктуу психологиялык кызмат аттарды көрсөткөндөрдүн санынын өсүү тенденциясы байкалууда. Натыйжада психологиялык кызматтардын рыногу компетенциясыз адистердин санына толду деп билдирген. Мындай кызматтарды көрсөткөн адамдар көбүнчө социалдык тармактарда өз кызматтарын жарнамалашат. Буга байланыштуу мыйзам долбооруна жашы жетеликтерди жана жарандарды коргоо максатында чектөөлөрдү киргизүү сунушталууда. Ысык Көл облусунун экологиялык абалын жакшыртуу боюнча өтө жагымдуу жагдай түзүлдү. Балыкчы шаарындагы сарқынды суу тазалоочу жайы заман талабына ылайык ишке киргизилди. Белгилей кетсек, бул жай министрлер кабинетинин жана Азия өнүктүрүү банкынын толук колдоосу менен ишке ашырылды.
İskol oblası boyunca 4 obyekt, 1 kişi GES, 1 kuruluş materyallarını çıkarıcı işkana, 1 sarkındı sularda tazalıcı cayacana, 1 çalpı dargirdik praktika borboru. Balıkçı şaharındagı sarkındı suu tazalоочу жайы Кыргызстандагы жалгыз заман талабына жооп бере турган жай. Бул жай негизинен Азия өнүктүрүү банкы жана Кыргыз министрлер кабинетинин толук колдоосу алдында 10 миллион долларга жакын акча каражатына салынды. Белгилей кетсек, бул жерге келген сарқынды суулар 3 этап менен тазаланат. Биринчиси механикалык жол менен, ал эми экинчиси биологиялык, үчүнчүсү болсо ультрафиолеттик жол менен сарқынды суу тазаланып, бул жерден чыккан суу 95%га чейин таптаза болуп чыгат. Андан кийин алар сугат тармагына берилмекчи. Белгилей кетсек, азыр Балыкчы шаарында 50 миңден ашык калк жашайт. Ал эми бул жай болсо 90 миңден ашкан тургундар үчүн ылайыкталып курулду. Бул азыр деген биз азыр биологический зонада турабыз. Биз биологический резервуар деп коет. Бияқта процесс гентрификация болот, жанагы окисление аммоний соединение. Ошол жакта суу, сарқындуу суулар келип туруп, жана бактерия менен тазаланат. Тазаланкандан кийин кийинки этапка кетет да. Бияқта уже глибенка деп коет. Эң основной часть мына ушул жерде болот да. Сарқындуу суунун баары ушул жакта тазаланат. Биринчи этапта деген балыкчыдан келген сарқындуу суулар эмеге барат? Приёмный камера деп коет. Ушактан келип туруп, суу менен кошулуп туруп, жана взвешенный частица деп коет. Аларды аралаштырып, майда кылып туруп, анан дальше өткөндөн кийин могу кийинки здание турат, это грубые решетки. Ушактан жанакы баягы чоң частицалар тозот. Тозгондон кийин экинчи этап могу мелкий решетка өтөт. Аяктан более мелкий частицалардан өткөндөн кийин мына пискаловка өзүнчө кетет. Анан жанакы мусорлор өзүнчө контейнери бар, өзүнчө контейнер менен кетет. Бүт автоматиз тизированный бяхтач. 3 этап менен иштейт. Это механический менен ручной, анан дистанционный. Бүгүнкү күндөн баштап 1 жылдык эксплуатациялык коштоо жүргүзөт. Эксплуатационный сопровождение деп коет. Ошолор менен бирге мынакей биздин ишканада иштеген кызматкерлерибизди кошумча окутуп, үйрөтүп ошого жараша 1 жылдык мөөнөттө кытайлык ушул жайды салган компаниясы бизди коштоп кетмекчи. Бардык технология, жабдуулар бүт заманбап электр энергияга үнөмдүү жабдуулар орнотулду. Бүгүнкү күндө тазаланган суунун тазалыгы бардык биздин нормаларга дал келди. Суунун суу жалпысынан бүт бардык талаптарга жооп берип таза чыгып атат да бүгүнкү күндө. Азыр шаарыбызда 58 миң эл болуп калды. Бул сарқынды суу тазалоочу жайы 80 миң кишиге расчетин болуп салынган. Кудайым буюрса бул ушул сарқынды суу тазалоочу жайыбыз 100 жыл иштейт деген үмүтүбүз чоң. Бул жер 2016 жылы бул долбоор айтылып ишке кирели деп ишке киргизүү башталган. 2020 жылы толук кандуу колго алынып өкмөт тарап жагыбызга. Суу түтүкчө ишканасы Азия өнүктүрүү банк менен биргеликте иштеп чыгып проектисин анан ушуну мына бүгүн 2024 жылы бүгүн октябрь айында açılış kılıp oturuyoruz.
Kumtor işkanası 9 aydın içinde jogorku natıйжаларга жетишип, мыкты көрсөткүчтөргө ээ болду. Алсак, өндүрүлгөн алтындын жалпы көлөмү 7 тонна 960 килограммды түзүп, коюлган пландан 81 килограммга көбүрөк болду. Компаниянын жалпы кирешеси 579,8 миллион долларды түзүп, пландагы 463,4 миллион доллардан бир кыйла ашты. Ал эми таза киреше 216,6 миллион долларга жетип, коюлган пландагы 87,9 миллион доллардан бир топ жогору болду. Мындан тышкары мамлекет алдындагы милдеттенмелерин тагаткаруу менен салык жана башка төлөмдөр түрүндө өлкө бюджетине 10 миллиард 37 миллион сом төктү. Кумтор ишканасы экономикага зор пайда берүү менен бирге өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүнө да олуттуу салым кошууда. Мындан тышкары ишканадан 200 чакырым алыстыкта жайгашкан тоголок кенин өздөштүрүү жана жангар таянтында геологиялык чалгындоо иштери башталды. Ошону менен бирге кумтордогу жер астынан алтын казуу долбооруна старт берилип, келечекте калдык сактоочу жайдан да алтын өндүрүү пландалууда. Бүгүн Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнө 100 жыл толду. Мындан туура бир кылым мурда, тагыраагы 1924 жылы 14 октябрда бүткүл союздук аткаруу комитетинин 2-чи сессиясынын чек араларды бекитүү жөнүндө токтому кабыл алынган. Өлкөнүн түптөлүү тарыхындагы маанилүү окуялар жана анын эгемендүү Кыргызстанда орду кандай, Дастан Жолдошов баяндайт. 14 октябрь Кыргыз мамлекет үчүн маанилүү даталардын бири. Дал ушул күнү бир кылым мурда, тагыраагы 1924 жылы Кара Кыргыз автономиялуу облусу түзүлгөн. Ал үчүн ошол кездеги кыргыз интеллигенциясы аталган Иманалы Айдарбеков, Абдыкерим Сыдыков, Ишеналы Арабаев, Жусуп Абдырахмановтор башында турган топ мамлекеттүүлүктүн түптөлүшүнө чоң салымын кошкон. Мындан 100 жыл мурда ушул күнү кыргыздын мыкты уулдары чыгып, özümüzün dağı mamleketimizi jandandıralı, kuralı diye oturup durup, anan algaçkı adamı taştalgan eken de, mana oşol gün, uşul günü jasalgan işler, oşol gezdegi, oşo beş azamattın jasalgan emgegi, ananlardan erte kıyılgan ömrü, şu bugünkü bizden egemendik alışıbızdın negizgi paydıvalı olup eseptiletti. 1917 жылы Совет бийлигинин орношу менен Түркстан чөлкөмүндө чек араларды аныктоо маселеси келип чыккан. Анда 1920 жылдын 27 августундагы союздун Түркстанды администрациялык жактан бөлүштүрүү жөнүндө кабыл алган токтомунун негизинде Орто Азиядагы жооптуу кызматкерлердин улут маселесине арналган жыйыны болуп өткөн. Анда сөз сүйлөгөн кыргыз интеллигенциясынын өкүлдөрү кыргыздардын өз алдынча улут экенин, алар улут катары эч жерде эске алынбаганын сындап, өз автономиясын түзүү тууралуу маселе көтөргөн. Себеби ошол кезде кыргыз калкы азчылыкты түзүп, коңшу жайгашкан АССР-дин курамына кирип калуу коркунучу пайда болгон. Улуу күндү биз эч качан унутпай, жыл сайын ошо түптөлгөнүн биз майрамдап турушубуз. Парс ар бир кыргыздар үчүн, кыргыз мамлекети үчүн, кыргыз эли үчүн. Анткени биз ошол старт алганыбыз ошол күндөн башталыш керек деп эсептейм. Эгемен Кыргызстан үчүн бул түптөлгөн болбосо, кыргыз халкы Россиянын составында турганда, империялык Россиянын, падышачылык Россиянын составында турганда 4 областка бөлүнүп калган. 4 областта. Анан эгерде бул түптөлбөгөндө деги жалпы Түркстан болуп калганда биз аз калкпыз. Орто Азиянын ушу биз ичинде эң аз калк бизбиз. Ошентип, быйыл кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн кайра жаралуусуна 100 жыл толуп отурат. Бул датага отурулай быйыл Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгы жана Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 33 жылдыгы белгиленди. Мамлекеттүүлүктүн 100 жылдыгына карата өлкө боюнча 100 объект ачылып, бүгүнкү күндө заманбап жабдыктар менен салынган ишканалар жана жаңы курулган социалдык объекттер иштей баштады. Кыргызстанда чыгарылган, Кыргызстанда өндүрүлгөн деген жакшы саамалыкка жетишүүгө өлкөбүздүн брендин түзүүгө бул ишканабыз башат болуп берсин. Дастан Жолдошов, Үсөн Камчыбеков, 7-чи канал. Ысык Көл районундагы ишкерлер туризм тармагына эле эмес, киреше алып келе турган өндүрүшкө дагы көбүрөөк ыктай баштады. Быйылкы жылы эле аймакта 5 ири өндүрүш заводдору ачылып, ийгиликтүү иштеп жатышат. Бостери айылындагы курулуш материалдарын чыгарган 2 мекеменин продукциясы азыркы тапта көпчүлүктүн суроо талабында болууда. Бул багытта аймактан Эдил Мелисбек токтолот. Бостери айылындагы кыш заводу жаңы эле иштеп баштады. Аталган завод бери дегенде эле жылына 500 000 кирпич чыгарууга ылайыкталган.
жергиликтүү тургун Максат Орозбаков өз каражатынан 38 миллион сом инвестиция салып, айылдагы 40 адам жумуш орду менен камсыз болду. Азыркы тапта жылына өндүрө турган продукциясынын бир тобу даяр. Ал эми аларга болгон суроо талап күч экени айтылууда. Быйыл иштедик, чыгарып көрдүк. 500 миңге чейин кирпич чыгардык. Окшоштуу, топурагыбыз жакшы экен. Качествосу чыкты. Заказ биздин райондо кенен эле. Кенен деген себебибиз деген бул жагыбыз Балыкчыдан, чыгыш жагыбыз Караколдон алып келчүбүз. Мындан кийин эми ушул райондо толук болбосо да какой-то бир пайызын обеспечение кылабыз деп атабыз жаздан баштап. Жумушчу орду болсо, толук кандуу иштесе 35-40 жумушчу орун болот экен. Быйыл ошо баарын изучайтетип салып, навестерди салып иштетип көрдүк. Ушул райондагы ушул көрсөткүчкө дагы кыш заводунун ачылышына келип катышып, ар тараптан колдоо болорун облус башчысы билдирди. Президент өкүлүнүн айтымында быйылкы жылы жалпы облус аймагында мындай ири ишканадан жалпы 14 түптөлгөн. Жылдын башында башталган объекттер, ишканалар мына бүгүнкү күндө иштеп баштады. Кечегини ушул Скөл райондагы асфальт бетон заводунун ачылышын кылдык. Ал ишке берилди. Экөө. Мына бүгүнкү күндө Скөл районунда кыш чыгарган завод жок эле. Ушул кыш чыгарган завод жылдын башында пландалган, мурун башталып ишке кирилбей калган. Ушул заводду администрациянын жардамы менен мына мамлекеттин жардамы менен оңдоп түздөп ишке берип, мына бүгүнкү күндө кыштар чыга баштады. Кечээ күнү эле ушундай эле кыш завод Жетеуз районунда. Ал заманбап кирпичтин 10 түрү чыгат. Өндүрүмдүүлүгү дагы булар караганда ал 10 эсе көбүрөөк болот. Суткасына 200 миңге жакын кирпич чыгарат да. Быйылкы жылы жеке ишкер Максат Орозбаков Постер айылында кыш заводунан сырткары даяр бетон, темир бетон жабдыктарын, пескоблок жана таштаман чыгаруучу заводдорундагы ишке киргизген. Бул мекемедеги аймактагы курулуштардын жүрүшүнө өз салымын кошо баштады. Жеке ишкердин айтымында бул заводду түптөгү жалпы 19 миллион сомдон ашык каражатын жумшаган. Мекеменин иштеп башташы менен айылдагы 15 адам туруктуу жумуш орду менен камсыз болду. Жазда баштаганбыз. Расширение болобуз деп атабыз. Кудай буюрса ушул жерде ЖБИ кылып, ЖБИ болгондо лоток, бордюр, ошо бетондон эмне жасалат, ошонун баарын канализационный кольца оборудованиясын уже заказ кылып койдук. Келатат. Кудай буюрса бир жума 10 күндө баштайбыз аны. Расширение кылуу жерде ЖБИ кылабыз деп максат кылып атабыз, иштеп атабыз. Кудай буюрса жазда бетон берип баштаганбыз. Бүгүнкү күнү азыр данный момент чыгып атканы пескоблок, брусчатка, бетон. Айтып кеттим, негизгиси бетон да. Бүгүнкү күнү бул базада 14-15 киши эмгектенип атат. Муну менен Ысык-Көл райондагы ишкерлер туризм тармагына эле эмес, киреше алып келе турган өндүрүшкө дагы көбүрөөк ыктап жатканын айтсак болот. Себеби жыл башынан бери эле жалпы район аймагында 5 ири өндүрүш мекемелери иштеп баштаптыр. Эдил Мелисбек, 7-чи канал, Ысык-Көл облусу. Дүйшөмбү күнгө алынган жаңылыктардын топтомун мына ушулар түздү. Ушул жана башка жаңылыктар 7-чи каналдын социалдык тармактагы расмий баракчасына дагы жайгаштырылды. Студияда мен Мимоза Жанбек кызы болдум. Алдыдагы иш күнүңүздөр ээгиликтүү өтсүн.